Баягы бизде бар го, эркек кишини эркектер эле кармаса болмок дегенчи. Бул жерде массаждычы кааласаңыздар, аял заты да кармап берет экен, кааласаңыздар, эркек киши да бар. Саунага жана фитобочкага түшүп көргөм, ошондой эле эме ощущение болду. И парковка боюнча дагы айта кетсек, парковка бул жерде кенен, калп айтпасам, 100дөн ашык машина батат. И бесплатный, главный, бесплатный. Өпкөгө коюлат буларчы, могу желке, омуртканын үстү. Баночный массаждын пайдасы: бул жерде тамырларды бир сыйра бошотуп алат, туздарды качырат, омуртканын эки чекесинде тамырлар катышып кетет тердеп, шамалдай бергенде. Эркектердин простатит ооруларына биз ушул аппаратыбыз менен массаж кылабыз. Салам, Просайз кежинин көрүүчүлөрү! Бүгүн биз сиздер менен конокко массажныйга келдик, өзүбүздүн кыргыздар иштеткен. Биздин көбүнчө көрүүчүлөрүбүз таксист мырзалар болгондуктан, кээде ден соолугуңуздарга дагы кам көрүп коюңуздар. Азыр за рулем кечке отурасыздар, движение жок, белиңиздер ооруйт, простатит, жанагындай буттарыңыздар да талат, баягы геморрой. Ар кандай оорулар менен күрөшүп да коюш керек да, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарга кам көрүп. Жана биздин таксист мырзаларга дагы арзандатуу кылып беришет. Метро Таганкага келдик, центрда үчүнчү. Если метро менен келгендер болсо, метро үчүнчү выходдон чыгасыздар Таганкадан, Таганскаядан. И парковка боюнча дагы айта кетсек, парковка бул жерде кенен. Көптөр центр деп ойлошот, парковка жок деп. Бул жака өтсөк, парковканы көргөзө кетсек, бул жерде кээде машиналар толуп калат же болбосо шлагбаум жабык болуп калат, но аркасына, ушул домдун аркасына өтсөңүздөр, бул жакта парковка кенен, калп айтпасам, 100дөн ашык машина батат. И бесплатный, главный, бесплатный. Анан жүрүңүздөр, биздин массажный кайсыл жакта жайгашкан, көргөзө кетели сиздерге. Ушул экранды көрүп жаттап алыңыздар. Ушул экрандан алдында офисный центр деген бар. Ушул офисный центр деген жерден киресиздер. Киргенде оң жакта лифт, төртүнчү этажга чыгасыздар. Сол тарабыңыздарга кайрыласыздар. Дал ушул 30-кабинетке киресиздер. Запись менен келебиз, туугандар. Эртерээк келип алгандар болсо, ушул жерде күтүп отуруп турсаңыздар да болот. Анда эмесе биз сиздерге салондун ичин көргөзө кетели. Бул жерге кирсеңиздер, сиздерди чырайлуу кыздар тосуп алат экен. Жашооңуздар сладкийден башталат экен. Саламатсызбы, эжеке? Саламатсыңарбы? Сиздердин салонуңуздарга конок болуп келдик. Келиңиздер. Биздин көбүнчө көрөрмандарыбыз такси кызматында, такси жааматында. Кандай процедураларыңыздар бар такси жааматында балдарыбызга? Эжекелер да бар бизде. Саламатсыздарбы, биздин салонго куш келипсиздер. Биздин салондо бүт баардык процедуралардын баары болот. Мисалы, бул жерде азыр массаждын түрлөрү бар. Кыздар үчүн бетке кам көрүүчү косметологубуз бар, массаждын түрлөрү бар, маникюр, педикюрлар бар. Мына бул жерде азыр биздин кыздарыбыздын беттерин чисткага кылып атат, пилинг кылып атат. Бул БМ аппараты, азыркы заманбап түрдөгү массажный аппарат. Бул аялдар үчүн эмне кызмат кылат? Аялдар үчүн арыктатат. Кан жүгүртүүнү жакшыртат, беттердеги бырыштарды, беттеги кара точкаларды кетирет. Бул мондай массажный өзүнүн насадкасы бар, ушу менен болгон массажный беттин массаждары кетет. Андан тышкары бул эркектер үчүн простатиттерге эң зор жардам берет. Обычно эркектердин простатит ооруларына биз ушул аппаратыбыз менен массаж кылабыз. Өзүнүн маздары бар сүйкөп. А бул аппаратыбыз болсо косметологдун аппараты. Бул аппарат менен беттин болгон түрлөрүнүн баарын кызмат кылат. Биринчиден, бетти тазалайт, өзүнүн насадкалары бар. Муну кыздар жакшы түшүнсө керек, баары эле билсе керек, и то эркек балдар дагы колдонсо болот. Эркек балдардын да беттерин тазалап болгон мына косметиканын баары түрү бар. Бир эле фирманын косметикасын колдонобуз, ошол косметикалар менен ушул машинкабыз кызмат кылат. Бул жерде болсо кыздардын маникюру, педикюру кылынат. Моундай жакшынакай лактарыбыз менен, лактардын түрү бар, кызматтардын түрү бар. Педикюр, маникюр кылынат бул жерде. Баягы бизде бар го, эркек кишини эркектер эле кармаса болмок дегенчи. Бул жерде массаждычы кааласаңыздар, аял заты да кармап берет экен, кааласаңыздар, эркек киши да бар кармап берет экен. Эң кызыгы, 25 жылдык опыту бар байке бар экен. Любой проблема менен келерсиздер болот. Саламатсызбы, байке? Саламатчылык. Бизде баягы таксисттердин проблемасы көп да: отурабыз, көп иштебейбиз, бутубуз талыйт, белибиз талыйт дегендерге ошо кандай кеңешиңизди бере кетет элесиз? Саламатсыздарбы, келиңиздер. Биринчиден, мен таксисттерге сунуш берет элем: отурганда желкелер уюйт, тердейт, шамалдайт. Ошол мезгилде могу омуртканын эки чекесинде тамырдар катышып кетет. Тердеп, шамалдай бергенде моюнда, желкенин могу жерлерде остеохондроз деп, остеохондроз пайда болот. Бул жерде туз уюйт, тамырларга суук өтүп, тердеп шамалдаганда тамырлар ошонун аркасы туташты баштайт, кармашты. Бел дагы өтө шамалдап, тердеп, шамалдай койгондо белге дагы бел оорусу болот. Буларды массаж менен кетирсе болот. Грыжаларын текшерип көрөбүз. Грыжасы болсо билинет өзү, билебиз. Ошого карап массаж жасайбыз. Өтө чоңоюп кеткен болсо болбойт, кичинерээк болсо жасайбыз. Эми белде дагы көп эмелер болот: грыжа деп коет, радикулит болот, почкадан берет, ошондон бел оорулар чыгат. Сиз бул жерде кандай процедураларды кыласыз? Лично өзүңүздүн процедураларыңызды айта кетсеңиз баардык. Мен бул жерде массаж жасайм, баночный массаж жасайм, массаж банка коемун могу жерлерге, катып кеткен жерлерге. Хиджама жасайм. Баночный массаждын пайдасы: бул жерде тамырларды бир сыйра бошотуп алат, туздарды качырат эки жака эме кылгандачы. Өпкөдөгү сууктарга дагы өтө жакшы, туздарга өтө жакшы булчу. Деп жасай беребиз муну. Полный точкаларга тийгизип чыгабыз сүртүп. Болду, эми банка коебуз. Бул энди 15 мүнөт турат. Бул жанагы тамырларды өтө көтөрүп, туздарды качырып, желдерди чыгарат, тамырларды бошотуп берет. Ушу менен 15 мүнөт турат. Могу өпкөгө коюлат буларчы, могу желке, омуртканын үстү. Жана ошондой эле, урматтуу мекендештер, бизде ушундай фитобочка нового поколения бар. Мындай аппарат сонун, термоинфракрасный массажер деп аталат. Бул массажердун пайдалары абдан көп. Эмнеге дегенде, бул адамдын сөөгүнө, чучугуна өтүп кеткен сууктардын баардыгын чыгарат, гинекологический, урологический заболеванияларга дары болуп бере алат. Жана ошондой эле могу турмалиновый таштар жана ультралучилер, баягы биз атайын көлгө барып, ысык загар алып келип атпайбызбы, ошол загардын заменяющий болуп эсептелинет да. Ошон үчүн келиңиздер, бизге келип жылууланып кетиңиздер. Жана ошондой эле ушул профсоюз таксопаркпы, ушул профсоюздан келген таксисттерге жана ошондой эле адамдарга бизде абдан жакшы скидкалар жана арзандатуулар болот. Ошон үчүн силерди күтүп калабыз, келиңиздер. Мынакей, биздин пациентибиз жаңы эле жатып турду термоинфракрасный массажердон. Кандай ощущение болду? Сонун, саунага жана фитобочкага түшүп көргөм, ошондой эле эме ощущение болду. И ошондой эле мына бизде одноразовый расходниктер бар. Фитобочкадагыдай бир бочкага баардык адамдарды салбайбыз, моундай бирден одноразовый пакеттерди кийгизебиз дагы, гигиенично, таза, современный аппарат болуп эсептелинет. Ошон үчүн баардыгыңыздарды чакырып калабыз, келип кетиңиздер, результат будет гарантировано. Мынакей, биздин пациентибизден азыр отзыв алып көрөлү. Наргиз эже, как ощущение? Сонун. Эмнелерди сезип атасыз? Жылуу. Өзүм негизи үшүкчөнмүн. Азыр деле элдер көйнөк кийип жүрсөм, мен футболкачан жүрөм. Азыр эме, кандай десем, өтө тердеп атам. Сиз билесизби, келгенде айтып келдиңиз: «Мен эч качан ысыбайм, мени жылыта албайсыңар, мен буттарым дайым муздак жүрөт», — дегенсиз. Азыр кандай болду, ошо буттарыңыз жылыдыбы? Ооба, бүт денем баары ысып атат, тердеп атам, сонун. Даже тердеп Анан атасыз. эме, аркама массаж болуп атат. Отлично. Сонун. Рекомендовать этесизби? Ооба, келиңиздер. Көлгө барбай калган. Анбаса өзүм көлдөн болом. Быйыл көлгө жетишпей калдык окшойбуз, иштешибиз керекпиз Москвада жүргөндөн кийин, Москвага келгенден кийин. Анан ошо мекендештерибизге баарыңыздарга советую: ким көлгө барбаса, бияка келип, көлдүн загарын алып кетсеңиздер болот. Мынакей, достор, көлгө жетишпей калсаңыздар, келип бизге көлгө баргандын эффектин, загардын эффектин алып кетиңиздер. Баса баняны ким сүйсө, мына ошо парилкада жаткандай эле болсун да, сонун. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздер Профсоюз KG каналынан келсеңиздер, сиздер үчүн 40% скидка. Бербейт. Биз сиздерди Эльзада Бьюти салонунда күтөбүз. Мына эмесе, ушу менен биздин бүгүнкү Эльзада Бьюти салонунда массажный процедураларды көргөзүп бүттүк. Ким массаж алам десе, ким лечение кылам десе, өзүңүздөр ушул жерге калтырып кеткен номерлерге байланышып келип, өзүңүздөргө кам көрүп кетсеңиздер болот.